Айымдар! Мен бүгүн силер менен өзүмдүн сүйүктүү, сүйүп колдонуп жаткан косметикам менен бөлүшүп кетейин дедим. Мен акыркы 4 айдан ашты, 4,5 ай болуп калды, акыркы 4,5 айдан бери колдонуп жаткан косметикам — Доктор Сагынбаева косметикасы. Бул өзүбүздүн Кыргызстандын өндүрүшү, өзүбүздүн Ысык Көлдөн, мынакей, чоподон жасалган маска. Аябай сонун маска, ушунчалык бетке сонун, бетиңер ушундай увлажненный, свежий, сонун болуп калат. Бул гель пилинг, азыркы мезгилге керектүү, эң керектүү гель пилинг. Гель пилингди күндө, каждый день, через день, в неделю два раза колдонсоңор болот. После гель пилинга обязательно бул масканы колдонуп, эгер кечинде колдонсоңор, гель пилинг, маска, анан ночной осветляющий крем. И обязательно муну айтпай койбосо болбойт, бул крем контур для век, крем вокруг глаз. Бул эң сонун, көзүңөрдүн тегерегинде бырыш болсо, бырышыңарды кетирет. Бул SPF. Эми бүт баарын бирден мактап отурсам, менин сөзүм түгөнбөйт да. Ошон үчүн бөлүшө кетейин дедим. Жакшы нерсени бөлүшүп жүрүш керек дегендей, мен обязательно бөлүшүп атам силер менен. Бул менин умывашкам, бир эмес, эки умывашка. Тонигим бүгүн түгөнүп калды эле, барып мен бүгүн тоник деп бардым эле. Мынакей, тоник алам деп барып, мунун баарын алып алдым. Бул мага кыздардан белек, чоң рахмат, кыздар. Доктор Сагынбаеванын командасында ушундай сонун кыздар иштейт. Ушундай рахмат демекчимин кыздарга. Мына, дагы бир умывашка алып алдым. Жакшы көргөн косметикаңды эч коркпой ушинтип ала берет экенсиң запаска. Баарыңар алгыла, колдонгула, бетиңерди тунарткыла, сулуу болуп кеткиле демекчимин, айымдар. Өзүңөрдөн аябагыла, обязательно эффект болот бул косметикадан. Ушундай сонун косметика, обязательно эффект болот. Мен бияктан өзүм колдонуп көрүп, анан силерге отзыв тартып жатамын. Бияктан мен башка косметика жок азыр менде, кремдер только бүт баары Сагынбаеваныкы. Анткени мен буга чейин канча косметиканын баарын колдондум, бирок мага такыр болгон эмес, туура келген эмес, кожама эч жаккан эмес. Укмуш проф.